Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Кумтөр иши боюнча айрым адамдардын кармалышына байланыштуу акыркы окуяларды саясатташтырган билдирүүлөргө, анын ичинде өлкөнүн Жогорку Кеңешинин депутаттарынын билдирүүлөрүнө комментарий берди. Анда коррупция менен чыныгы күрөштүн негизги элементтеринин бири элдешкис позиция, калыстык жана мыйзамдуулуктун сакталышы болушу керек. Эл арасында алтын кенинин айланасында коррупциялык көрүнүштөр жөнүндө дайыма ачык айтылып келсе дагы, бүгүнкү күнгө чейин мамлекет тарабынан Кумтөр боюнча бир дагы объективдүү иликтөө жүргүзүлгөн эмес. Коомчулуктун талабы менен учурда Кумтөрдүн айланасындагы бардык коррупциялык иштер ар тараптуу каралып жатат. Бул иште өлкөдөгү белгилүү адамдардын аттары дагы чыгып жатат. Бирок бул жагдай тергөө иштеринин жүрүшүн токтотпошу керек. Мыйзам алдында баарыбыз бирдей болгондуктан бул абалга кимдин бирөөлөрдүн мурдагы эмгектерин, ээлеген кызматтарын байланыштырууга болбойт. Ошондуктан бул иштер саясий куугунтук, саясатка байланыштуу деген сыяктуу билдирүүлөр орунсуз. Жүргүзүлүп жаткан иштерден саясий себеп издеп, тергөөнүн объективдүүлүгүнөн шек санаган айрым жарандардын сөздөрүндө эч кандай негиз жок. Мен бардык тараптарды сабырдуулукка чакырат элем. Чекитти тиешелүү компетенттүү органдар коюшу керек деп белгилеген Эрбол Султанбаев.